Ата, мен саға естелік тұрғыз албаймын. Сенің қай жерге көмілгеніңді да білбем. Мұна ұшыл емгегенде, атам Төреқұл Айтматов, сағар наймын. Айтматов сияқты өле ар кім өз атасын іздеп жатты. Алеми ошол маалда қалың жұрт өз атасын іздеді бе? Tumanda hiç neyse görünmüyor da. Ata! Ata! Mına uşul jerde, azırkı Kırgızstan'ın jaralışı üçün janına yabay güröşüp, ömürün bergen atalardın sögü jatkan. Кыргыз элинин жаңы замандагы манасы жана анын санаалаштары. Абдыкерим Сыдыков 1889 жылы азыркы Чүй облусуна караштуу Аламүдүн районундагы Башкара суу айылында Манаптын үйбүлөсүндө төрөлгөн. 1938 жылы 18 февральда 49 жашында жалган жалаа менен айыпталып өлүм жазасына тартылган. Иманалы Айдарбеков 1884 жылы азыркы Сокулук районунун Жал айылында жарык дүйнөгө келген. 1938 жылдын 5 ноябрында жергиликтүү шаардык абактын алдында атылган. Жусуп Абдрахманов 1901 жылы 28 декабрда Ысык Көл облусундагы Чиркей айылында Манаптын үйбүлөсүндө төрөлгөн. 1938 жылдын 5 ноябрында өлтүрүлгөн. Абдыкадыр Орозбеков 1889 жылы Фергана облусунун Маргалаң уездиндеги азыркы Баткен облусуна караштуу Кадамжай районунда Охна айылында жарык дүйнөгө келген. 1938 жылы 18 майда атып өлтүрүлгөн. Ишеналы Арабаев 1882 жылы Кочкор районунун Күнбатыш айылында жарык дүйнөгө келген. 1933 жылы жалган жалаа менен улутчул деп камакка алынып, ошол эле жылы Ташкенттин түрмөсүндө каза болгон. Мындан 86 жыл мурун ушул жерлерде кыргыз элинин эркиндиги жана мамлекеттүүлүгү үчүн күрөшүп, башын канжыгага сайып койгон кыргыз азаматтары топ-тобу менен адам чыдагыс кыйноого кабылып, заманасы курулуп жатты. Өткөн кылымдын 30-чу жылдарында күнөөсүз айыпталган кыргыздын чыгаандары ал кездеги НКВД-нын жүрөктүн үчүн алган мына ушундай жер төлөсүндө камалган жана азап тартып кыйноого алынган. Бул жерден атылганы атылган, атылбаганы Сибир менен Казакстандын лагерине топ-тобу менен айдалган. Атылгандардын арасында тунгуч президент Иманалы Айдарбеков, тунгуч өкмөт башчысы Жусуп Абдрахманов жана Абдыкадыр Орозбеков да бар эле. Алардын жол башчысы Абдыкерим Сыдыковтун сөөгү ушул кезге чейин кайсыл жерде көмүлгөнү же эмне болгону белгисиз. Ал эми Арабаевдин сөөгү Ташкент жергесинде калды. Булардын атын актоо 1950 жылдары башталып, бир кезде өздөрү иштеген имараттын алдына бюсттары жана эстеликтери тургузулду. Ал эми мына бул имарат ал кезде Борбордук аткаруу комитети өкмөт жайгашкан имарат эле. Атылып кеткендердин арасында кыргыздын жаңы замандагы манасы атыккан Абдыкерим Сыдыков да болгон. Ооба, НКВД-нын материалдарында Абдыкерим Сыдыков кыргыз улутчулдарынын жана саясий ишмерлеринин арасында Манас деген жашыруун ат менен белгилүү болгондугу айтыла. 1933 жылдын 22 июнунда Фрунзедеги сурактардын биринде Шабдан Жантай уулунун урпагы Ажийман Шабданов буларды айтып берген. Абдыкерим Сыдыковтун жашыруун аты Манас. Ал эми Ажийман Шабдановтун жашыруун аты Темир. Зайнеддин Лепесовтуку Бороон.
Nasreddin Hashimbekovtiki Borosho, Turdu Sopiyevtiki Shang, Hashimbek Tümenbayevtiki Qayrat bolgon. Anın sayasat psevdonimi Manas dep koyup koygon. Manas degen özüm örbilesin. Kırgız üçün en çu çokusunda turgan adam bolchu. Şun üçün Sadekov oşonda adam bolgon. Albette oşonda adam. Al köp sayasi prosesterdi baştagan, köp ideyalardı tüzüp oşogo jetiş üçün аракеттерин көрсөткөн, жазган. Максатына жеткен. Чындыгы менен эле 20-кылымдын башында Абдыкерим Сыдыков Манаста Боран чакырган кишидей эле элине кызмат кылды. Ал алгачкылардан болуп мамлекеттүүлүк жөнүндөгү идеяны бышырып, жалпы кыргызга автономия түшүнүгүн, республика ураанын жайылтты. Абдыкерим Сыдыков Түркістан АССР-инде жана Жетісу облыстық жоопту кызматтарды ээлеп турганын деле кыргыздардын өзүнчө административдик түзүлүшкө ээ болушу үчүн күрөшөт. Маселен, 1922 жылы эле Тоолу Кыргыз облусун түзүү долбоорун иштеп чыккан. Тоолу Кыргыз облусун жарыялоо боюнча уюштуруу иштерин жүргүзүп, натыйжада жер-жерлерден делегаттар шайланган. Ошол жылдын 4-чү июнунда уюштуруу курултайын өткөрүү белгиленген. Бирок Сталиндин жеке буйругу менен уюштуруу курултайын өткөрүүгө тыюу салынган. Албетте, Тоолу Кыргыз облусун түзүү долбоору ишке ашкан жок. Бирок ал кыргыздардын ойгонушуна чоң түрткү берди. Тунгуч президент Иманалы Айдарбеков Кара Кыргыз автоном облусун уюштуруу боюнча революциялык комитеттин төрагасы эле. Революциялык комитет бардык бийлик укуктарын өз колуна топтогон орган болчу. Башкача айтканда, аткаруу бийлиги, мыйзам чыгаруу бийлиги, сот бийлиги топтолгон орган эле. Аны жетектегени үчүн Иманалы Айдарбеков тунгуч президент деп аталууга акысы бар болгон. Революциялык комитеттерге орусча айтканда вся полнота власти. Аткаруу бийлиги, мыйзам чыгаруу бийлиги, сот бийлиги бардыгы берилген. Биринчи жолу Кыргыз элинин тарыхында мына ушундай борбордошкон бийлик түзүлүп, ошол бийликти төрагалыгына Айдарбеков дайындалып отурат. Башкача айтканда, бийлик бутактары ажыратылганга чейинки Кыргызстандын территориясындагы баардык бийлик революциялык комитеттин колунда, анын ичинде төрага Айдарбековдун колунда болду. Демек, Айдарбековду Кыргыз элинин тунгуч президенти деп айтууга толук акылуубуз. Айдарбеков жетектеген убактылуу өкмөт 6 айдын ичинде бийлик структураларын уюштуруп, райондоштурууну ишке ашырып, экономикалык саясатын аныктап, аларга уда Кыргызстандын чек араларын тактоо менен алек болду. 6 ай мөөнөттүн ичинде ошончолук көлөмдөгү ишти жасаган бир дагы өкмөт болгон эмес. Өкмөт кандай болуш керек? Сот бийлиги, прокуратура, салык кызматы, экономикалык тармактар, отурукташтыруу процесси, тап күрөшүн кантип жөнгө салабыз, мына ушул маселелерди булар изилдеп чечип, анын жыйынтыгы 1925 жылы март айында жарыяланган революциялык комитеттин отчетунда толук чагылдырылган. Мамлекеттүүлүктү түптөө иштери боюнча өз милдетин өтөгөн соң, Ревком 1925 жылы бийликти советтерге өткөрүп берди. Андан соң Айдарбеков Кыргызстандын сот бийлигин жетектеп турду. Ошондой эле Айдарбеков Кара Кыргыз автоном облусун республикага айлантуу маселесин күн тартибине алып чыккандардын дагы бири болгон. Жусуп Абдрахманов 20 жашынан тартып кыргыз мамлекеттүүлүгү үчүн күрөшкө өмүрүн арнап койгон даңктуу ишмер. Ал 23 жашында Иосиф Сталинге мындай кат менен кайрылган. Жусуп Абдрахмановдун Сталинге кайрылуу иретинде жазылган катынан кыскача үзүндү. Жолдош Сталинге, сиз менен Орто Азияны мамлекеттерге бөлүштүрүү жана долбоорлонуп жаткан Кара Кыргыз автоном облусун РСФСРдин курамына кошуу жөнүндө жеке сүйлөшүү мүмкүн болбогондугуна байланыштуу мен өз ойлорумду кат жүзүндө билдирүүнү туура таптым.
Kara Kırgızlardı Özbek Respublikasına koşuğu taptakır maksatka ılayıksız. Анткени эки элдин чарбасы, экономикасы таптакыр эки башка. Ошондой эле тил жана маданият жагынан да түшүнбөөчүлүктү жаратат. Казактардын деле маданий экономикалык жактан кара кыргыздардан артыкчылыгы жок. Болгону сан жагынан көптүк кылат. Кара кыргыздар казактардын бир бөлүгү эмес. Тескерисинче түрк жалпылыгынын бир бутагы. Karagırgız Avtonom Oblusun RSFSR'den kuramına tikeley girişi hiç kanday uğurçuluk tuğdurbayt. Bu mesele oğun çeçilip kalsa, el aralık çaktan da utuşka iyi buluğuz. Antkeni Kıtay'da yaşağan milyongo jakın kırgızlardın aldında öz avalı hızlı çıngdominen artıkçılık tuğu avalda buluğuz. Aymaktık çaktan alganda Karagırgız Avtonom Oblusu Kulca aymağı menen Pamirge çeyinki aralıkta Batış Kıtay'a girişi darbaza. Жогорудагы жүйөлөрдү эске алып, Кара Кыргыз Автоном Облусун РСФСРдин курамына тикелей киргизүү тууралуу пикирин колдоп берүүңүздү жана бул маселеге өтө олуттуу көңүл бөлүшүңүздү суранам. Коммунисттик саламым менен Жусуп Абдрахманов. 1924 жыл 6 июнь. Жусуп Абдрахманов Кыргызстандын Автоном Республикага, андан соң Союздук Республикага айланышы үчүн күрөштү. Союздук республикага айланышы кийин эгемендүүлүккө жол ачты. Бир миң тогуз жүз отузунчу жылдын 15-апрелинде Жусуп Абдрахмановдун Компартиянын борбордук комитетинин генералдык катчысы жолдош Сталинге кайрылуусу. Урматтуу жолдош Сталин, Кыргыз Республикасынын азыркы акыбалынын нормалдуу эместигин Союздук жана РСФСР органдары да моюнга алып келишет. Республиканын чарбалык жана маданий курулуш кызыкчылыктарынын республиканын өсүп өнүгүшү жөнүндөгү маселенин коркунучка кептелиши мени Кыргыз Автоном Республикасын Союздук Республикага айлантуу жөнүндөгү маселени көтөрүүгө мажбурлады. Бул маселени борбордук комитеттин сиздин алдыңызда козгогонуна карабастан оң чечиле элек. Мындай кадамдын заралдыгын кенен түшүндүрүп берүү үчүн сиздин кабыл алууңузда болууга аракеттендим, бирок майнап чыккан жок. Анын келтирген аргументтери кийин 1936 жылы Кыргызстан Союздук Республикага айланган маалда кайталанды. Я, например, Киргизскую республику, которая становится союзной республикой. Менин элимдин аты тарыхта чоң тамгалар менен жазылып калууга татыктуу деп кайталаганда жакшы көргөн Абдрахмановдун дагы бир эрдиги коңшулаш Казакстандагыдай ачарчылыкка жол бербей кыргызды кыргындан сактап калгандыгында. Бир миң тогуз жүз отуз экинчи жылдын жаз айларында казактар Кыргызстанга жапырт көчүп келе башташты. Ачарчылыктын айынан алардын арасында өлүм житим башталды. Бул көрүнүш жетекчилердин, анын ичинде менин да үрөйүмдү учурду. Казактардын журт которгонун көрүп, Кыргызстанга жүктөлгөн эгин-тегин планын аткаруу оор экенине көзүм жетип, мен минтип айттым. Республиканы Казакстандын кейиштүү абалына жеткиргенибизден көрө бизди планды аткарбагандыгыбыз үчүн кызматтан алып коюшканы артык. Жусуп Абдрахманов. Абдыкадыр Орозбеков оолу Кыргызстандын түштүгүндө совет бийлигин орнотууга активдүү катышкан ишмер катары таанылган. Бара-бара облустук деңгээлдеги саясий иштерге активдүү катышып, Кара Кыргыз Автоном Облусунун уюштуруучуларынын катарына кошулду. Анын лидерлик сапаттары ошол 16-чы жылдардан баштап эле падышалык Россиянын мезгилинде Фергана өрөөнүндөгү пекарнылардын башын коштуруп, ошолордун таламын талашып, ошол жерде эле кыргыз, өзбек, тажиктердин арасында кеңири таанылган лидерге айланган. Кийин совет бийлиги алгач түзүлө баштаганда Фергана өрөөнүндө ушунчалык жанакы совет бийлигинин туура эмес саясатынан улам ал жердеги улуттук боштондукка көтөрүлүшкө чыккан, аларды басмачылар деген күнөө тагылган ошондой адамдардын баардыгына түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, эч коркпостон жалгыз жарым тоон аралап ошол адашкан элдердин арасына барып түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, кадимкидей аларды тынч жашоого үндөгөн.
Абдыкадыр Орозбеков 1925 жылы революциялык комитет бийликти советтерге өткөрүп бергенде анын туңгуч төрагасы болуп шайланды. Ал иштеп турган жылдары чек араны аныктоо, эл чарбасын уюштуруу, мамлекеттүүлүктү чыңдоону кызуу улантышты. Орозбеков төрөга болуп турган жылдары Кара Кыргыз автоном облусу республикага айланды. Кара Кыргыз кеңешинин биринчи уюштуруу съездинде облустагы эмгекчи халктын өз эркин билдирүүсү катары Кара Кыргыз автоном облусун РСФСРдин курамындагы Кара Кыргыз Советтик Социалисттик Автономдуу Республикасы кылып кайра түзүү жөнүндөгү чечими бир добуштан кабыл алынды. Облустун республика болуп кайра түзүлүшүнүн саясий мааниси чоң. Кара Кыргыз автоном облусу Кытай жана Афганистандын бир бөлүгү менен чектешет. Статистика көрсөткөндөй, Кытайдын Синцзянь провинциясынын басымдуу көпчүлүк бөлүгүн Кара Кыргыздар жана башка мусулман улутундагылар түзөт. Жогоруда айтылгандардан улам, Кара Кыргыз автоном облусунун аткаруу президиумунун бүткүл Орусиялык борбордук аткаруу комитетинин Кара Кыргыз автоном облусунун РСФСРдин курамындагы автономдуу Советтик Социалисттик Республикасы кылып кайра өзгөртүү тууралуу чечимин канааттандырууну өтүнөт. Абдыкадыр Орозбеков. Ишанал Арабаев ишмердүүлүгүнүн башында кыргыздарды агартуу, балдарды окутуу маселесине көп көңүл бурган. Өткөн кылымдын 20-чы жылдары Абдыкерим Сыдыков, Жусуп Абдрахмановтор менен саналаш болуп, кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн калыптанышынын идеясына келип кошулган. Кийинкиле табылган материалдар боюнча айтсак, 1924 жылы 23 сентябрда Акын Жол деген казак тилинде гезит чыгып турган партиялык орган. Ошол гезитке Ишанал Арабаев биздин кыргыздар кандай орун алат деген макала жазган. Ошол жерде ал айтып атат: "Биз кыргыз эли 2500 жылдык тарыхы бар байыркы элдерденбиз" деп. Анан дагы ошол мезгилде Фергана өрөөнүндө жашаган 39 кыргыз болуштугу Өзбекстанга кошулабыз деген ниетин билдиришкен эмес. Бул туура эмес. Бизди ушул өзүбүзгө берсеңер ушул укукту, биз кайсы республиканын курамында боло алабыз? РСФСРдинби же казактардынбы же өзбектердин курамындабызбы? Аны биз кара кыргыз эли ушул өз алдынча биз чечүүгө бизге мүмкүнчүлүк беришиңер керек деп. Мындан тышкары дагы бул Ишанал Арабаевдин ошол мезгилде саясий ишмердүүлүгү менен агартуучулугун биз бөлүп караганга мүмкүн эмес да. Кадыр баркы болгон үчүн Түркстан АСРнде ал эл агартуу комиссариатында иштеп, илимий комиссияны жетектеп, ошол эле учурда саясий маселелердин чечилишине дагы өзүнүн чоң салымын кошуп. Ошентип, бир кылым мурун эле кыргыз жеринде тарыхый өзгөрүүлөр башталды. Жыл мурун башталган өзгөрүүлөр бүгүн дагы күүсүнөн жанбай уланууда. Аталардын кыялы орундалып, өлкөбүз өнүгүп атат. Мына бул жаңы Кыргызстан. Кыргыз элинин гүлдөп өнүгүшүн кыялданып, ошол мүдөө үчүн жандарын курмандыкка чалууга даяр болгон аталардын ролун эске алып, 2024 жылдын август айында президент Садыр Жапаров кыргыз мамлекетин негиздеген аталар жөндөгү жарлыкка кол койду. Эгемендигин кут болсун, Кыргызстан. Эркиндиктин желеги түбөлүк желбирей берсин.